жашоодо керектелүүчү бул буюмдар Зина Садановаға таандык. Ал эртеден кечке кол машинанын жардамында кийим тигип, жиптен түрдүү баш кийимдерди токуу менен алектенет. 36 жаштагы каарманыбыз биринчи топтогу туа самайып, төрөлгөндө шал оорусу менен жарыкка келген. Эки буту тең баспайт, колдорунда жан жок. Ошого карабай үй тиричилигине каралашып, колунан келген нерселерди жасап, каражат тапканга аракеттенет. Буга мурун кичине мен кызыкчу элем, анан секин-секин барып кызыгып, өзүм үчүн токуп жүрдүм, кийин анан кошуналарга ошентип-ошентип. Эми секин-секин эме болот, бир шапканы бир жумада биттим. Мускай болсо кыйла убакыт кетет, женскийге тезирээк бүтөт экен. Кыйынчылыктарга карабай Зина айым жашоону жакшы көрөт. Ал көңүлдүү, куунак жашоого далалат жасап, дүйнөнүн жакшы жактарын гана көрүүнү самайт. Токулган баш кийимдеринен өзгөчөлүктөрдү, кооздуктарды байкоого болот. Ага апасы керектелүүчү каражаттарды, жиптерди тынымсыз алып келип жардам берет. Жиптердин түсүн апам айтып коем, апам ошо алып келип берет да ошо жиптерди. Ал жетишинче аракет кылып, ошону таап, түсүн эме кылып келип берет. Колуңузга оор келбейби иш кылганыңызда? Жок, оор келбейт. Анча-мынча талыйт, талыганда кичине эс алып кайра улап кетерин. Албетте, Зинанын жашоого болгон көз карашы, тигүүчүлүк жөндөмү ата-энесин да кубантат. Мындай илмек саймат чыккан курчок менен. Ошолор тигет эле кыздарга. Биз теге эле буну мындай болот дебиз, баарын эле онусу сыраса ого, бунусу сыраса буга эле берип жүрдүк. Эжелерине тигип берди, кыздарына тигип берди, септерине өйтүлдү. Ошо анан бекер отурбайт да. Ошо бирдеме кылып турат. Кудайдын салган иш экен месере. Көл апардык, көп жерге апардык. Эч жылыш болбоду. Анан айла кетип отуруп калды. Зинанын убактысы чектелүү. Ар бир саатта жаңы идеяларды, жаңы буюмдарды тез убакытта жасап бүтүрүүнү каалайт. Бирок ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендиктен, каалоосу кыял бойдон жашап келет. Ачурок Каныбек кызы Эмилбек Каныбеков, Таңнуру программасы.